Саламатсыздарбы, урматтуу Сузак районунун тургундары жана коноктор! Баарыңыздарды бүгүнкү жаркырап жаз айында кирип келген Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Нооруз майрамы бул жакшылыктын, ынтымактын, тазалыктын майрамы деп эсептейбиз. Анткени ушул эл күткөн майрам жазында дыйкандарыбыз жазгы талаа жумуштарына даярданып, өрүк гүлдөп, кош айдап, үрөн сээп, жакшы үмүт, каалоо тилектердин майрамы болот. Ак калпак кийген аталарыбыз, ак элечек кийген апаларыбыздын ак батасы менен ар дайым бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ынтымакта чогуу ушул майрамды майрамдап, сиздердин үй бүлөңүздөргө, ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө бактылуулук, жыргал жашоо, ден соолук, ийгиликтерди каалап кетем. Бар болуңуздар, аман болуңуздар! Ушул орозо, улуу орозо айында Нооруз майрамын белгилеп атабыз. Быйыл мына экинчи жылы. Баардык ушул жерде отурган уюштуруучуларга, баарыңыздарга ушул кармаган орозоңуздар кабыл болсун, тилеген ой максаттарыңыздарга жетиңиздер.